Касымалиева Айда Камчыбековна сураныптыр. Саламатсызбы, урматтуу премьер-министр. Негизинен мен отчетуңузду колдойм. Көп жактан мындай жакшы жөрөлгөлөр бар. Бирок бир катар министрликтер жана агенттиктер боюнча токтолуп кетким келет да. Мына курчап турган чөйрөнү коргоо жана айыл чарба агенттигинин иши боюнча 2019 жылдын 9 апрелинде өзүңүздөр билесиз, коргоо кеңешинин жумушчу тобу атайын жыйын өткөргөн. Ошол Рустамовду чакырышкан. Рустамов оорудум деп 9 апрелде келген эмес. Ал ошол күнү жумушка барган. Ушул фактын да текшерип койсоңуз, негизи эле акыркы мезгилде абдан көп дооматтар айтылып атат. Аны өзүңүз да билсеңиз керек. Ушул мамлекеттик агенттиктин директору, анын орун басары жумуштан алынсын деген сунуш сизге жиберилген. Андан бери 15 күн өттү да. Ошол сунуш келдиби? Эмне болду? Сиздин саясий бааңыз кандай? Мен сунушту алдым. Өткөн жумада алдым. Азыр карайбыз. Ал жерде көптөгөн бир фактыларды жазылыптыр. Анан өзү барган эмес экен, орун басары барыптыр. Ошол коргоо кеңешинин катчылыгынын отурумуна. Анан бул боюнча териштирип, анан сиздерге жооп берем. Менимче териштирүүгө жетиштүү го дейм. 14 күн өттү. Коопсуздук кеңеши ушундай жыйынтыкка келип атат. Анан Рустамов өзү ар жерде Коопсуздук кеңешинин чечимине комментарий берип атат. Ушул негизи бул адам өзүнүн мындай сообу деги? Же этикага жатабы кыймыл аракеттери? Баа беребиз, айдайм. Жок, мен Мухаммедкалы Дүйшүкеевич, негизи ушуга чейин эле баа берилиши керек да. Бүгүн мындай чечимге келген адам убактылуу же четтетилиши керек, же жыйынга өкмөттүн отчетуна келбеш керек. Баа берилип, жыйынтык чыгып калыш керек эле. Мына качантан бери ушундай болуп атат. Өзүңөр мына биздин комитеттин Кызыл үңкүр боюнча чечими чыкты. Андан тышкары Беш Арал боюнча кылмыш иштери бар. Башкы прокуратура айтып атат. Жанагындай иш сапарлары жөнүндө маалымат чыкты. Негизи мен ушул коррупцияга байланышканда бир адамды кетириңиз дегенден алыс элем. Бирок ансыз болбойт окшойт. Себеби дегенде билбейм, күнүгө бизге каттар келет. Анан кийин 15 күн өткөндөн кийин, 20 күн өткөндөн кийин деле чечим чыкпайбы? Ал киши өзү 10 секунд. Ал киши өзү комментарий берип жүрөт. Мына кечээ уран боюнча дагы мындай элге түшүнүксүз комментарийлерди берип атат. Сиз экспертиза чыксын десе, ал экспертиза чыккан деп атат. Кандай дагы баа берилиш керек? Айда Камчыбековна, мен жуманын аягында алдым. 5-күнү алдым. Коргоо кеңешинин жанагы жиберген катын. Анан эртең, Кудай буйруса, убакыт болот, эртең карайм. Рахмат, эске алыңыз.